Айла Наров айыл өкмөтүнүн аймагындагы мыйзам бузуштар боюнча рейд болуп жатат. Кыргыз Республикасынын президентинин 2021-жылдын 8-апрелиндеги 109-жарлыгынын негизинде өз билемдик менен салып алган фундаменттерди буздуруу иштери жүрүп жатат. Урматтуу мекендештер, сиз Москвада иштеп, кирди чыкты кызматына муктаж болсоңуз, биздин кызматтан пайдаланыңыз. Биздин компания эң акыркы үлгүдөгү унаалар менен камсыздалган. Салондо акысыз Wi-Fi бар жана документтер жагынан жардам беребиз. Бизде көп жылдык тажрыйбасы бар айдоочулар иштейт. Байланыш үчүн номерлерибиз: +7 926 725 38 85, +7 999 997 46 76. Кыргыз Республикасынын президентинин 2022-жылдын 8-апрелиндеги жерлерди өзүм билемдик менен мыйзамсыз ээлеп алуу фактыларын алдын алуу жана болтурбоо боюнча чаралар жөнүндөгү 109-жарлыгынын негизинде Ош облусунун Араван районунун Альянаров айыл өкмөтүнүн аймагындагы 33 мыйзамсыз курулган пайдубалдар буздурулду. 2023-жыл 2-февраль, Айланаров айыл аймагындагы мыйзамсыз курулган фундаменттерге буздуруу иштери жүрүп жатат. Бул Кыргыз Республикасынын президентинин 2021-жылдын 8-апрелиндеги 109-жарлыгынын негизинде иш алынып барылууда боюнча.